Урматтуу туугандар, Биздин концертибизге өзү негизи көптөгөн саясатчылар келбейт, бирок биз пародиянын жолу менен любой саясатчыны алып келип алабыз бул жергечи. Пародия жакшы да, пародиялап ар кимди ар кандай кылсаң боло берет да. Мисалы үчүн, азыр ушул жерге экс президентибиз, абижебиз Роза Исаковнаны кол чабуулар менен тосуп алсак. Yeah. Иштеп атат. Саламатсыздарбы, кагылайын, калың журт! Кош келипсиз биздин концертибизге. Жакшы, Эми ушул элге бир каалоо тилек айтып койсоңуз. Элге каалоо тилек: аман болгула. Ошол каалоо тилегим, аман болсо, баары жогу болот деген. Рахмат, рахмат, рахмат сизге, рахмат. Эми бир ырдап берип койбойсузбу, кандай дейсиз ушул? Эми мен деле көптөн бери бир ырдай эле келем. Ырдапса, ырдап берип коеюн бир өткөн кеткен күндөрдү эстеп, жанагы бешинчи Б класста деген бир Абдыманап Төрөбековдун бир ыры бар эле. Ошону бир ырдап берейин. Кирип барсам ак үйгө, сен олтурган, эй, сен олтурган, сен олтурган үстөлдө мен да олтургам, мен да олтургам, эй, мен да олтургам. Эске түшөт 2 жыл ак үйдөгү, эй, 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 ак үйдөгү өткөн өмүр бекерге коротулган, өткөн өмүр бекерге коротулган. Ой, аябай рахмат, рахмат, рахмат. Аябай толкунданып да кеттим. Болгун десем президент, жолдон эле, жолдон эле ыйлап бирдиң озондоп, ошондо неге, ошондо неге, эй, ошондо неге? Бул окуя, бул иштер көп жыл мурун, эй, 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 көп жыл мурун, Бакиевдин убагында болгон эле, болгон эле, эй, болгон эле. Болгонун элдин баары билет экен. Үчүнчү куплети да эсимен чыгып кете жазды го. О, Алмаз, сен мынтпей эле жүрөсүңбү, жүрөсүңбү, эй, жүрөсүңбү? Площадьтогуну көңүлгө түйөсүңбү, түйөсүңбү, эй, түйөсүңбү? Көрүп калам Жалбырак ТВсынан, эй, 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 ТВдан мас болуп бир түшкөн сүрөтүңдү, сүрөтүңдү, эй, сүрөтүңдү. Рахмат, айланайын. Рахмат, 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 рахмат. Эми Роза Исаковнага жооп кылып экс президентибиз Алмаз Атамбаев. Саламатсыздарбы, алтындарым! Мен деле ушуга жооп кылып бир ырдап коеюн деп чечтим. Билем, Роза, таарынасың мага дайым, айтпасаң да, сөздөрүңдөн туям баарын. Билген жоксуң жүрөгүмдүн эзилгенин, площадько басып келип сени эстедим. Рахмат, алтындарым, рахмат, рахмат, рахмат. Жуп болсунчу. Жуп болсун. Жуп болсун дагы. Бирок менде ыр көп, дагы жазып атам ырларды. Азыр как раз бошмун, үйдө эле жатып ыр эле жазып атам. Башка эмне кылайын эми? Эми ырлар эми ар кандай болот экен да. Ар кандай болот экен. Сүйүү жөнүндө ырлар болот экен, күйүү жөнүндө ырлар болот экен, армандар болот экен. Менде бир арман бар эле, ошону жакында жаздым. «Атаңдан жазган салам кат» деген. Келиңиз. Жаш эле сапар, жаш эле шайыр шаттанган, ак үйгө сапар аттанган. 40 кадам баспай жыгылсай, кылгырып көздөн жаш тамган. Кылгырып көздөн жаш тамган. Атаңдан жазган салам кат. Yeah.